жалпысынан бир комиссия тарабынан 4 гектарга жакын жер тилкелер бүлүш жерлери аныкталды. Ал жерде ошол курулмалар, фундаменттер жана башка дагы курулуштар аныкталып, азыркы учурда тергөө иштери жүрүүдө. Буга чейин Дмитриевканын аркы Барпы тарабындагы 35 сотка жеринде дагы буздуруу иштери жүргүзүлдү. Ал жерде кирпичтен заборлор курулган экен. Ал эми бул жерде болсо фундаменттер мынакей бир үй даже курулганы аныкталып чыкты. Алардын баарына буздуруу иштери жүргүзүлдү. Ар бир бүлүш жерине дагы эскертүүлөр берилди, тез аранын ичинде өз калыбына келтирүү боюнча. Келгенимде ушундай бир окуяга түшүп калдым. Могул жерде бетондор коюлган экен. Анан бул жерде негизи өзү жол чырынан баштап пайда болгон да. Анан келип айтып, анан өзү Манас шаарынын мэри Элсакбек Абжалович өзү келип жашоочулар менен ушул жерде жеринде жыйналышып өтүп, ушул жерде мүмкүн эмес, курулуш курууга мүмкүн эмес, бул үлүш жери деп айтып кетти. Бир эмес 2 жолу келип чогулушуп кетти. Өзүбүз үймө үй жүрүп айттык. Курулуш курууга мүмкүн эмес. Анткени 2022-ден кийин салынган үйлөр 109-мыйзам менен жерди өзүн билемдик менен басып алуу болуп калат.